Assalamu alaykum hurmatlı Tezkavar kanalının körüçüleri. Salamatsızlar be, amansızlar be, kutmandu gününüzdür bilen. Bugün Kayra'dan Rayan kuruluş kampanyası kurgan, je bolboso taktap aytkanda Ümit Ağabız kurgan dağı bir canı uydu körsötmek üçin bütkön üy tuğandar sizler üçün dayar üy, sizler kütkön, sizler izdegen üy. Aktilektegi aylampadan çapalak tarapka cürüp, bazarçıktan ötüp, kayırmağa gelip kanaldan solgo burulup duravız. Tüsk etseniz der noqat batken, aleme uşul cerden solgo burulup bul köçemenin 40 hektar konuşuna giresizdir. Mınake urmattu mekendeşler, men 40 hektarga kirip 4. köçöge kirip geldim. Belgülü Ümit Ağabızdın üyüne dağı jetip geldim tuğandar. Eger esinizdir de olsa Ümit Ağabızdın buna uşul canı kurgan üyün men 20-25 gün murda sizlerge gelip tartıp körsötken elem. Sırtkı körünüşü oşol ele oydun. Antkene ayavay jakşı koz bütkön. Birok içki remontu toluk bütpögöndükten. Bugün eme için toluk bütürüptür. Euro remontu katırıptır. Kanday remont boldeken. Anı bir katar dağı tartıp sizlerge körsötüp koyuyun dedim. Bulu paka satıl elek tuğandar. Eğer sizlerge jakkan bolsa anda süyleşip körüngüzdör ekrandagı telefon nomorlarga çalsanızlar bolot. Ümit Ağabız uşul jerde menin janımda remontun bir katar kirip tartıp körsötöyün desem makul boldu. Andıktan biz menen çogu bolu öresizler. Assalamu aleyküm Ümit aka. Aleyküm assalam. İşleriniz jakşı mı? Kudaga şükür. Densoluğunuz jakşı mı aka? Şükür şükür. Ha maşallah. Üyüngüz sonun bitkanda. Bunda üydön daha kuru atas mı aka? Var mı? Bunda üydön daha kuru atas. Kuday buyursa iyunlarda bütöt. Yeni yıllarda bütöttüğünüz. İko dayar bol tatadır. İko dayar bol tatadır. Adresleri kayırda? Uşul'le cerde. Aa 40 hektarda aktilekte mi? Aa maşallah. Sonun turbay. Anda Rayan kuruluştun kezektege kurulup jatkan üylerini kezekke türeverseğinizdir bolat. Mınday koz asabinekten dağı iki dayar bol atıp durduğundar. Bu kuday buyursa jakınkı kündörü kimdir bir öge nasip kılat. Kimdir bir öge canı cilda canı üylü bol atıp cer tört sot ha? Мен бул үйдүн ички ремонтун көрсөткөнчө, ичи сыртын проектсин дагы бир жолу сиздерге кайрадан көрсөтүп бермекчимин. Мени менен чогуу болосуздар. Жери 4 сотук, айланасы бүт тосулган, мындай пульт менен ачыла турган, дарбаза коюлган, калиткасы, көчө жактагы дубалынын сырты, үйдүн сырткы фасады бүт бардыгы жидкий траверти менен 3D жасалган туугандар. Тетиги чекеде үйдүн аркасында дагы кире турган атайын кичинекей калиткасы коюлган. Ал эми көчө жактагы дубалдын астыңкы фундаментинин сырты дагы көрүп турасыздар. Гранит сыяктуу кафель менен жасалган туугандар. Бул 4-чү көчө. Мындай үйлөрдөн негизи бул көчөдө көп. Тетиги төргө барып такалат көчө. Көчөнүн дээрлик ортосунда жайгашкан. Эми жүрө бериңиздер, мен силерге секен ушул үйдү көрсөтүп чыга берейин. Oho, Ümit aka üyüngüzdüge kelip jaşağın gelet de jaşağın gelet. Zor da. Karanızlar, üy degen uşunday olsa. Karanızlar, tuğandar. Ar biriñizderdin bala çakağınızlarga özüñizdörge mına uşunday üydön nasip kılsın. Üydün aldına gelgende de üydün astıñkı ayantı sizlerge daana körünöt. Bul derdi nabes dep koysok dagı bolot negizi. Una koyuucu jay. Katar üç unaanı koysa bolot, tetigi törünü tapçan koylat ha. Tapşan olsa daha bolot ama. Bolot. Tak. Bu yerden kırışasın patologu tünik efemunen jasalgan. Büt svetleri koyulgan. Bunun da atayın kirpiç stilindegi süretler çıkarılgan tuğandar. Alemi üydün altındağı ayantka büt buruş şatka basılıp tetege törgü jaşıl ayantça uyuşturulat. Alemi mınavul ortogu dağı jaşıl ayantça uyuşturulat. Bu negizi 3 ürününde kurulgan tuğandar. Aslında padvalı da var. Padvalga bulcağınan kirse de bolot. Aleme üydün içinin tigi jağına koşulu ulanıp kurulgan kuhnyağa ötse de bolot, sırtınan girse de bolot. Bu proyek negizi bugünkü turmuşta ayavay praktişni proyek bolu atat, eldin bardığı mınavuşunday proyekti jaktır atat. Antkeni kuhnyağa üydün içinin girip çıkart tuğandar, o çok kanası da hoş olacağında, kuhnyası da hoş olacağında ayavay sonun proyek. Atapitrini sisteması dağı bu üydükü büt görülgün. Kırışası cavulup su tütüktörü bağırdığı koyulup ana sırtı casalgan. Cılı uladınız bile sırtın? Sırtın penapleksmenin cılı ulanmış. Penapleksmenin ha? Penapleksmenin cılı ulangan devata. Tuğandar kalasanızlar men
Бул үйдүн мурдагы тартылган видеосун, Instagram баракчасын, бардыгын ушул видеонун описаниясына коюп коймокчумун туугандар. Азыр үйдү кирип көрсөтө берели. Анда сиздер даяр туруңуздар, карап туруңуздар туугандар. Мына жерде кран коюлган атайын, суу чыгарылат. Андан сырткары мына силифтердин суулары агып келип, мына жерден тешикчелерден канализацияга кетет, а? Сыртка чыгып кетет. Анда жүрүңүздөр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жакшы ниет менен ушул үй сиздерге насип кылсын деп туруп, ушул үйгө кирип баралы эми. Мына тепкичтери бүт жасалган, кафелденген, гүлдөнгөн, бурон эшиктери коюлган аябай сонун. Бул болсо прихожка. Ого. Сонун жаркыратыпсыз го, э? Өткөндө мен келгенде ремонт боло элек эле, кафелдери басылбай, ламинанттары жок, абайлары жок, светтери жок. Ушундай болчу, азыр эми баардыгын жаркыратып, сиздердин келишиңиздерге дап даяр кылып коюптур. Көрпө төшөк тап келип эле жашай бересиздер. Бул тамбур же болбосо прихожка деп койсок болот. Солго бурулуп туруп эле үйдүн ички бөлмөлөрүнө кире беребиз. Яркый свет кылыпсыз а, Мүмтөк а? А, машалла, кимге насип кылар экен а? Кимдин үй бүлөсү, бала чакасы жакынкы күндөр ушул жерде нары бери чурка ойноп калар экен а? Кана, кирип келдик туугандар. Ушул жерге кирип туруп эле биз оң тарапка бурулабыз туугандар. Мынал жерде арка эшик бар. Ушундан сиздер оң тараптагы бөлмөгө бурулуп кирсеңиздер, мына бул жер холл, э? Бул жер холл туугандар. Кенен, узун туурасы бир 4.5га 3.5, бир терезеси бар. Ачык түстө жасалыптыр, потологу натижной болуптур. Буга чекелерине лампалар эле коюлуптур, люстра коюлбаптыр. Негизи ушундай болгону жакшы, анткени холдо көздү чарчатпаган чоң люстра болбогону дурус. Полу ламинат болуптур, молочный свет. Жүрүңүздөр, биринчи очок кананы бир көрүп чыгалы туугандар. Мына бул эшикте бул жакка өтө турган болсок, бул столовый, э? Столовый, однотонный жасалыптыр туугандар. Көрүп турасыздарбы? Караңыздар, бул столовый, чай ичүүчү бөлмө. Ички аянты да аябай экенин, узундугу бир 5 метр, туурасы 3.5 метр чыгат. 5ке 3. 5ке канча? 5ке 3.5, э? 3.5, тёплый пол болгон. Тёплый пол болгон, 5ке 3.5. Бул бөлмөнүн терезеси потолоктон полго чейин жасалган, анткени сырттагы бүт көрүнүп турат, бул жеринен ачылат туугандар. Тёплый пол болгон, аны биз азыр сиздерге бүт көрсөтүп беребиз. Ал эми мына бул эшиктен нар жака өтө турган болсок, бул жагы очок кана. Охо, сиз мына мебелдерин да бүтүрүп коюпсуз го, э? Мебелдерин да бүтүп калды. Өткөндө жок эле бул мына мебель. Аябай сонун, красивый чыгыптыр го. А? Сонун болуптур, э? Могу жерге газ печка коюп койсо эле болду экен да. Анда коесуз. Вытяжкасы даяр экен туугандар. Эмерек бүт асты үстү столешницалары менен бүт баары коюлуптур. Мынал жерде мойкасы бар экен, электроточкалары дагы жасалыптыр. А бул жагы болсо очоккана, очоккананын мына моорусунун үстүндөгү кафель деп сонун кылып чыгарып койгон. А бул жагы болсо мына мангал туугандар. Үч очок жасалган, казандары коюлган, моорулары жасалган, бүт баары сонун. Мынал жерде канча тонна эмеле, ёмкость эле? 10 тоннага жакын. 10 тоннага жакын суу ушул жерде батат. Бул туугандар кухня. Жазы кышы иштейт. Кухня менен очок кана бир жасалган, аябай сонун болгон. Негизи мына ушул два в одном болгону аябай жакшы проект. Очок кана бул жакта жасалгандыктан өзүнчө сырттан кирип чыкканга мынандай эшик да коюлган. Чыгып эле мына тепкич менен сыртка каттаганга аябай дурус. Тиги жерге тапчан коюлса, жайында ошол жерге тамак ташыганга дагы мына бул ход аркылуу удобный болот туугандар. Эми үйгө кирели, э? Жүрүңүздөр туугандар. Үйгө кайталы. Мына бул бөлмө тёплый пол. Мына бул бөлмө да тёплый пол, э? Бул бөлмөлөрдүн тёплый полунун бөлүштүрмөсү мына бул жерде туугандар. Муну сыртын жаап бересизби? Бул жерди жаап, багыдагы бир үйгөндүк жумушу бар, аларды багып беребиз. Сыртын жаап, красивый кылып бересиз. Ушул жерден өчүрүп, жандырып, көбөйтүп алса айтып койсо болду, э? Жакшы туугандар. Мына жерге телевизор коюлат экен, көрүп турасыздар, антенналар коюптур. Тамбур жакта бир көрүп турасыздар, терезе бар экен, жарык ушул жактан да кирет. Аябай жакшы. Эми сырттан киргенде мына сол тараптагы эшикти ачып, бул жагына кире турган болсок, бул жагы мына душевой туугандар, санузел. Күзгү раковина бүт баары коюлуптур. Күзгүнү зорун коюпсуз го, э? Чекесинде ичинде лампалары менен экен. Аристону коюлуптур. Терезеси бар, унитазы да коюлган. А мына ал жакта болсо туугандар, мына көрүп турасыздарбы? Жуунуучу жайы. Мына. Кирип жуунуп чыга бересиздер. Аябай сонун болуптур. Тетиги жерге кир жуучу машина коюлат ошой да?
Кир башына коюлат экен мына. Ачык түстөгү мрамор өңдүү кафелдер менен жасалган. Аябай жакшы. Биз эми бул жактагы бөлмөлөрдү көрсөтөбүз туугандар. Тепкич дагы бүтүп тур. Охо. Тепкич мына эки свет менен аябай сонун чыгып тур. Жакшы. Астын кладовка кылдыңызбы? Жакшы болуп тур. Эшиктерге көңүл бөлөлү. Мына эшиктер дагы жакшы эшиктер коюлуп тур, а? Ооба. Аябай сонун болуп тур эми. Бүт бардык бөлмөлөрдүн эшиктери бирдей экен туугандар. Мына эки канаттуу эшиктен бияка киргенде ой-ой. Полун аябай катырыпсызбы, а? Полу бул листиви. Листивинде. Плинтустары менен экен, а? Комплект полный жасалып турду. Аябай жакшы жасалат экен эми. Караңыздар туугандар, листивин. Астына эми фольга ташталып, аябай кичине жылууланды да, туурабы? Жылууланган. Анын үстүнөн эле кактыңыздар да. Ойхо туугандар. Пай. Туугандар, мына бул бөлмө көрүп турасыздар, бул зал, конок бөлмөсү. Узундугу 7, туурасы 3. 373 чыгат окшойт, а? 373, 380 чыгат, узундугу 7 метр чыгат. Бул зал, конок бөлмөсү. Потологун караңыздар. Натижной, кичи лампалар коюлган, эми чоң люстра коюп коесуздар. Отопление батареясы дагы көп секциялуу коюлган. Мында бир терезеси бар. Полу бүткөн, мына жалтыраган, лакталган боюнча дап даяр турат. Бул бөлмөнүн полу менен мына бул спальнидин полу окшош экен. Так, бул бөлмөнүкүн да аябай катырыпсыз. Бул спальня, а? Спальня. Ата-энелерди уктоочу бөлмөсү десек болот. Бир терезеси бар, отоплениясы бар. Төрүндө эки бөлмө бар, бирөөсү душевой эле, а? Мына ички ажатканасы менен, раковиналары менен, мына жуунуучу жайлары менен, аристондору менен бүт бардыгы ата-энелер үчүн шарт түзүлгөн туугандар. А мына ал жагы кладовка беле. Кладовка теплый пол, мына чакан. Чакан туугандар, кладовка. Же болбосо кичинекей компьютерный стол коюп койсо, ал жер кичинекей кабинет болот туугандар. Аны эми сиздер өзүңүздөр каалагандай бөлүштүрө бересиздер. Эми экинчи кабатка чыгалы. Тепкич мына жасалган. Аябай сонун болуп тур эми. Тепкич эле жакты мага. Караңыздарчы туугандар, тепкич жагып атабы? Мына ак свет, жыгач свет бири-бирине мындай эрчишип жакшы чыгып тур. Мыналарын караңыздар, мына перилалар да аябай сонун чыгып тур. Так, экинчи кабатка чыгып келип калдык. Экинчи кабаттын эшиктери дагы, межкомнатный эшиктер бардыгы бирдей окшош экен туугандар. Биз бөлмөлөрдү чекеден тааныштырабыз. Биз менен чогулуңуздар. Экинчи кабатта канча спальня бар эле? 3. 3-ө, а? Так, биринчи оң жактагы эшик. Бул жагы мына ваннасы туугандар. Биринчи кабаттагы санузел менен экинчи кабаттагы санузелдин кафелдери окшош экен. Аристон, ванна, унитаз, күзгү раковиналар бүт баары коюлуп тур туугандар. Шарт түзүлгөн. А мына бул бөлмө? Бул кичинекей, муну детский деп койсок болот, а? Детский спальня. Бул дагы однотонный жасалып тур туугандар. Потологу тегиз эле болгон. Мында да бир терезеси бар, отоплениясы киргизилген, полу ламинат. А мына бул бөлмөгө кире турган болсок, бул дагы бир спальня. Бул кыздардын бөлмөсү го, а? Кыздардын бөлмөсү экен, мына дубалында чоң гүлдөрү менен туугандар. Бул жанагы астындагы эменин үстү болуп калат, а? Жана холдун үстү болуп калат. Холдун үстү туугандар. Бул бир спальня болду туугандар, көрүп турасыздар. Эми мына астыңкы залдын үстүндө дагы бир зал бар. Муну кааласаңыздар чоң спальня кыласыздар же экинчи кабаттагы чоң зал кыласыздар. Бул дагы 380 7, э? Астыңкы проект менен үстүңкү проект размерлер, аянттар окшош эле. Бул гүлдүү обойлор менен жасалыптыр негизи туугандар. Буга бир люстра асып койсоңуздар эле болду экен, потологу бүтүптүр. Полу ламинат болуптур. Отоплениясы киргизилген. Парданы каалаган парданы алып келип үйлөп аласыздар. Ал эми ар бир бөлмөнүн эшиктеринин ички порогдору дагы эмне деп коет эле мына аны? Добор. Ушулары дагы бүт комплект жасалып тур мына. Чекелерин караңыздар, ушундай жасалган. Бардык бөлмөлөрдүкү ушундай экен. Аны дагы эске алып кое бересиздер. Бул бөлмө спальня, э? Бул дагы бир спальня мына. Көрүп турасыздарбы? Астындагы ата-энелердин уктоочу бөлмөсүнүн үстүндө дагы бир ошондой эле бөлмө. Кааласаңыздар сиздер ушул бөлмөгө жайгашыңыздар, урматтуу ата-энелер. Мында эки терезеси бар, отоплениясы киргизилген. Ушул, көрдүңүздөрбү туугандар? Тепкич тарап астында бир кичинекей терезеси бар, үстүндө чоң узкий келген терезеси бар. Жалюзи тартып койсоңуздар болду, тетигиз жерге дымоходдору да коюлуптур. Аябай сонун болуптур. Тепкичин эле сонун жасаптыр деңиз. Аябай жакшы чыгыптыр. Бүт мына заводской жыгачтардан жасап чыгыптыр. Өтө сонун.
Bu uydu ötkende men tartkan uçurda tuğandar. Bu uydun içki remontu toluk Abdelkası bütöle gele. Kanday çıkar eken dev attım ile. Emi Ümit Ağabızdın kolundan buğa çeyin kançalagan üyler büttü. Oşol çaktı o bari ür koğuz bolot, bari ür sonun bolot da dev attım ile oylu konum dayı olttur tuğandar. Emi padvalga daha bir yolu kirip padvalına kırsatıp koyuvereyin tuğandar. Buna büyüt tepkişlerine çeyin duvallarına çeyin buna granit binen casap çıktı. Bulacağı padval, padvalın birinci bölmesi. Bulacağı topkası. Topkası buna hataplene peçkası koyulgan. Arkadan kömür düşüresiler. Canağı üyünün arkasındaki eşikten alıp girip, uçulacağından kömür de alıp girip, kültüsülacağından alıp girebilirken gibi olan. Bu teplokeyici canağı peçka bu la. Umlu peçka. Kaça günde bir toltırıp salı odası? Adı 4 günde bir salı odası. 4 günde bir salı koyası bu oldu, türü veren. Yaşı tüpleri ne olman otan, 4 günde bir salı da var, 2 günde bir külünü alıp koyasın. 2 günde bir külünü alıp koyasınlar. Ay ay, yaşı, sonun. Gördüğünüz üzere buna, ben padvaldın bölmelerinde sizlerge büt vardığını kürsetip koyayım. Buna. Fundament kanday kuyulgandığın, şu padvaldağı bölmelerden ile körüp koysanızlar bu oldu. Manalitleri kanday olgandığın, şu yerden körüp koysanızlar bu oldu. Bu ortonku bölme. Bunun da dağı bir bölmesi var tuğandar. Bunların bağırdığın işletesizler sizler. Bunun alacağı çoğun, cana üstündeki 380'ge 7 zaldın astı, bu spart zal bol oldu tuğandar. Bunun alçakede dağı bir bölme var. Bunu dağı sklat kılıp, cevul bulması bir, kaysi bir başka maksatta dağı işletesizler. Alemi, buna paduşkasın kırandır. Paduşkası dağı, dual fundament 40 bolgun bolsa, emi iki cağına dağı 20-20 santimetreden koşup koysanızlar 80 santimetre kuyulgan. Ay ay yakşı. Tiki banyanız bitti mi? Banya bitti deyip banyasındaki körüp koyalı tuğanlar. Kana yürümüzdür. Ertirek hareket kılıp Ümit Akabız'ın üyünü alınızlar ya. Bunda üyden daha iki kurulu atat deyip. Kuday buyursa hanın içi sırtı şu alıp remontka dayar bolup kalganda hanı daha körsetmek için bulacağı banyayla bütüptür abi ya. Bulacağı bütkün bir gündük için hoşu kalgan. Cakşı, tigizlerden ot çakılat, peçkası koyuluptur, bir kafel denettir. Bu cereyol, az diye ol, karşı tuğanlar. Bunun alacağına girgen de duşu oyu. Bu alacağına girgen de parilkası. Parilkası, tak peçkası taşları menen koyuluptur. Büt karanızlar tuğanlar, bunların tip cıgaçtan son kılıp casap koygan. Ne güzel her bir üyde, her bir üyübülöde uşunday çarkan banyanın bolgonu durur. Sankeni den soluklu çıngoğu, terdep durganga hayavay cakşı. Tak, bu nerge canağınday dekoratifini güldördü, arçalarda oturguzup koysanızlar hayavay sonun burad. Bunu alacaklarga da buna ramkaların içine bir kirpiçleri casalar. Bulcağında acatkanağınız bitkön mü? Sırtka acatkan. Bulcağında buna dap dayar kılgın. Bulcağı der cer tuvalette koysak burad. Tehtik üzerinden üstüne çıkıp mayda çizde koyup koygan kadar ola tüken tuğanlar hayavay cakşı. Sonun. Remont katırıp size. Adren bulcağında su var, kanalizasyon var. Bardığı sentral ne ya? Bardığı sentral ne? Bardığı komünikasyon var. Tolika gaz ile gelse oldu da ha? Gaz geldi oldu. Bu yılına 2022 42'ye gaz tartat devat atkı ha? Kuday buyursa. Kuday halasa. Kuday halasa buna. 40 hektar dağı köçelerden köpçülü günü sintrani kanalizasyon girgizildi tuğandar. Yemi gaz ile kelse vapşa sonun şart bolat. Tak yemi bu uydu kancaka satam deyip durasak ha? Bu uydu 163 bin dolar deyip atavuz. 163 bin dolar ha? Hı. 163 bin dolar. Siloşoz ha? Kemi var mı? Siloşoz kuday halasa. Siloşoz. Kişine varyantların kılsak da bol o. Varyantlar hemen. Maşına paşına, ciğer uçağı stok bol kalsa. Siz de mi? Cakşı biliyoruz. Üyü salıp satasız. Üyüdü salganda dağı bayağı özünüzgü salganday salasız. Özünüzün üyünüzdü remont kılganday remont kılasız. Sizin işinizden ele görüp duruyoruz. Sizge mi uçağı stok gerek? Belki çekesinde uçağı stok maşına verip falan üyüdü alsak bol o degenim. Bulut kılda kılasa. Ha? Ha. Urmattu mekendeşler 163 bin dolar kemi var bu uydun bağısı uşunday. Eğer de Rayan Kuruluş kampanyasının işiminin tanışavuz deseğinizdir. Bana uşul uydun kurulup jatkandağı videoların görüyoruz deseğinizdir. Anda Instagram barakçasına kirip bir katar baraktasanızdır. Bulut tuğandar eski kuruluş uvağındağı videoların süretlerini görseğinizdir. Bulut tanışsanızdır bulut.
Мынал жери дагы аябай сонун чыккан. Бул жерге тапчанды коюп, коюп мазза кылып отурасыздар. А бул жерге эки унааны катар-катар тизип коюп коюсуздар, сонун болот. Пультту бир бассаңыздар, эшик, дарбаза ачылат, анан вызылдаган моча айдап чыгып кете бересиздер. Сонун. Көрдүңүздөрбү? Үй деген ушундай болот да, эми кандай дагы мындан ашык салсын. Сонун болот. Жакшы. Кайра-кайра келип тарткын келет. Негизи айта турган болсом, мындай кооз үйлөрдү көргөндө кайра-кайра тарткым келет, кайра-кайра келип көрө бергим келет, үйрөнгүм келет, ушундай да. Үмүт аканын иши жагат негизи. Анда мен кайттым Үмүт ака. Сизге рахмат. Уруксат бергениңиз үчүн, үйүңүздүн ички ремонтун көрсөткөнүңүз үчүн мен сиздерге үй бүлөңүзгө, компанияңыздын жамаатына ыраазычылык билдирем. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, туугандар. Эгер бул үйдү ала турган болсоңуздар, бул жакты жакшы билбей турган болсоңуздар, анда мен эскертип айтып коеюн. Негизи бул 40 гектардын 4-чү көчөсү, электр жарыгы, интернет, башка коммуникациялардын көбү келген. Кыргойдун жанында мектеп, балабакча, больница, мечит бардыгы бар туугандар. Маршруттук каттам, автобустан маселе жок, трассага чыга коесуздар. Жакын эле. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.